Narındıkta da biraz çekti gezdi atacağım. Ben Kırgızmın da. Aylanayın narın dili olsa tahteli olsa kalabilir. Şunu talasa gelsin önüne gel. Talasa gelsin bak. Kırgız bolsam boldu değil mi? Şaylayımız. Talap geldik 20'si kaldı. Biri kandidaturasını alıp saldı. Beni Umar Toygonbayev alıp saldı. Beni sizlerin aldığınızda beni şu özümün ömür bayamında tanıştırmanın kaceti yok. Aldık kağızlardaki adamı koyunca yürüyüş degen namım var. Bundan çıkar veterinariya fakültetin bütken, juridikal fakültetin bütün otam. Staziyeler alıp köp yıllardan beri. Burada da hazırdağı. Sot turu emes sottop kelgen, prokuratura turu emes tergep kelgen. Adamların hukuku tevelenip kelgen bekar жерден. Бирок ошолордун артынан түшүп, эмне үчүн соттолду? Эмне үчүн мындай болду? Башка деген эч бир нерсе болгон эмес. Өзгөрүп. Мына ошон үчүн ошолордун артынан түшүп, ошолордун артынан түшүп, изилдеген адам да, уюм да болгон эмес. Кыргызстандын тарыхында ушу биз биринчи түшүп, Бишкекте курултай болгондо жок болду. Мына ошондо 112 адам 10-15 жылга кезип 3 адам атууга кесилди. Кыязов, Калматов, Назарматов деген 3 адам. Мына ошолордун ата-энелери келишти. Урматтуу Турсунбек Акунов, сиз адам укугун коргоочу экенсиз. Ошого бир жардам берип коюңуз. Ошондо ошолордун ата-энеси келип, мен Азербайжандын Ганжи деген шаарына барып, ошол Абульфаз Элчибекке чейин жолугатып, ошо балдарды бошотуп келип, ата-энесинин колуна тапшырдым. Мунун баардыгы жазылган чындык, мунун бар гезит журналдардын баарында жазылган. Мындан тышкары өзүңөр билесиңер, сиздердин мурдагы депутат Субаналиев, ошо Субаналиев ачык айтып каматкандыгы боюнча аны КГБ, анан прокуратура каматты 10 айга. Ошо Субаналиевдин жолдоштору, милициялардын баары мага келишти. Урматтуу Турсунбек Акунов, балдарды атуудан алып калган экенсиз. Сиз бир жардам берип коюңузчу деп. Мына ошондо аракет кылып атып, Субаналиевди 2 жыл аракет кылып атып, сотуна катышып, коомду коргоочу болуп, тиягына барып, эл аралык конференция өткөрүп, 2 дүйнөлүк конференция өткөрдүк, ошондо бошотулду. Акыры ошо жигитти бошотуп, журналисттерге тааныштырып, мына сиздерге депутат болду. Туурабы? Эми депутат шайладыңар, бирок анын кетип калгандыгы боюнча мен жооп бербейм. Аны өзү жооп берсин. Анан мындан тышкары мен көп иштер аткарды. Мен өзүмдүн өмүрүмдөгү эң кубанычтуу нерсе бир чети кайгылуу Чеченстанга согуш башталгандан бүткөнгө чейин 3 жол барып келдим. 2 жол өлүмдөн калдым. Жохар Дудаев, Зелимхан Андербиев, Шамил Басаев бардыгына жолугуштум. Кыскасы колуман келишинче көптөгөн адамдарга жардам берип жүрөм. Мына Топчубек Нурмалиевди билесиңер да. 5 жыл мурун ал киши кесилген. 5 жыл мурун Аскар Акаевдин башына акчалка кийип, калып болуңуз. Тактесиңиз деп айтты эле. Ошол адамды 5 жыл өтпөй, мына түрмөгө каматады. Ошон үчүн ошол адамды бошотуш үчүн колдон келишинче аракет кылдым. Мына Замира Сыдыкова деген кызыбызда кесилди, билесиңерби? Анткени чындыкты айткандыгы үчүн, 16 тонна алтынды ташып ийгендиги үчүн, башка кылгандыгы үчүн, мына ошол жигитти, ошол кызыбызды дагы толугу менен бошотуп алганга жетиштик. Мына ошонун башында мен турдум, коргоо комитетинин. Ырысбек Өмүзаковду бошоттук, Субаналиевди, Тургуналиевди, Замира Сыдыкованы. Анан ошондой чындыкты айткандыгым үчүн мына 94-жылга чейин мен Акаевдин саясатын колдодум, жардам берип сүйлөдүм. Бирок 94-жылдан баштап Аскар Акаев туура эмес жолго түшүп алды. Ал жана жебичкелерди колдоп кетти. Бир гана уруш мамлекеттик чиновниктер мамлекеттик байлык талаптанып алды. Жээнтай экеси бир туугандар бар. А эл болсо жөнөкөй катарда кала берди. 15 күнгө тыйып койду. Мына сентябрь айында бошонуп чыктым. Туурабы? Бул боюнча кесиптерге жазылган, мен калп айткан жокмун. Ыйманымдын алдында калп айткан жокмун. Азыр эми кыскасы кесиптерге депутат болсоң, колуман келишинче бир гана убада берип алып, адамдардын укугу үчүн күрөшөм. Башка убада берип, май берем, чай берем деп айта албайм. Ким иштебесе, пособие жок болуп калат. Пенсия да жок болуп калат. Пенсиядалардын эртең эле бирдеке алып умне этпейт. Туура. Пенсия алып аткандар. Туура айтасыз. Муну пособияларды азыр жумуш жок, жумуш элдин баары. Ооба. Ооба. Эми сураңыз, эмнени сурайын дедиңиз? Ошондо ошол эмеден түшүнүктүү болсун атына. Ошол иштеген кишиге балдарына пособие жок. Ошол жагын кандай карайсыз? Мен ойлоду курганга аракет кылып, талас жергесине болсун, Кыргызстандын көп бурчун айрыкча талас жергесине жана тамеки заводун куруу, майда заводдорду куруу, жип ийүүчү фабрикаларды куруу, ошолорго аракет кылыш керек. Бирок ал депутаттын милдети эмес. Кээ бир депутаттар убада берип атыптыр да ал боюнча. Ал менин милдети эмес. Акимдердин милдети, башкалардын милдети. Проблеманы бирок проблеманы сиздердин ушундай ар бириңердин пособияны убагында албай аткандар боюнча, пособия өтө аз болгондугу боюнча мен коомчулукка, президентке, парламентке эч коркпой маселени коеюн деп атам. Эмне маселе силер айтсаңар, бүт баарын коркпой коеюн деген оюм. Кандай дейсиз? Турсунбек эле. Бул мындайда сир эле төлөтүп бер деген эч ким жок. Жок,
Mınday da. Mücadele ikinci grupa indi var. İndi var. Oğlum boşa. 200 sım alam ben. Aylığıma Mehmet Petru 200 sım alam. Aylığım yok. Benim hoca olur mu aklım? Bu adamda birisi bilir, bilmesi yok. Bırak. Milletine alıp durup at kırmaya koyacağım onu. Ben senin bunu sürüyorsun bir ilk bulun o karakım ben. Rahmat. 3 falan atıldan alıp kalpırsın. Kim bu? Kim? Hoş şakından. Sandanın tukay belkilerinde var ki. 100'den aşağı adamlar. 15 sıkı tuşlusun. Doğru. Ben de Çin ayacağım da köpçe ol 15 sıkı tuşlusun. Anası bizden adama gelsin. Kenar aldık bulan ben. Doğru rahmat. Ayla yayın. Beylin jakşı olsun. Bunu Kırgızistan ölçüsüne sonra silesin. Doğru. Anan Çin'e önük bolup ketken en bolbay. Doğru. Kanday deysin hadi. Doğru aytasın. Men şu başka deputatlar siyahtı Sen narlıksın mı, hayatsız mı? Kulay Kırgız bunda. Kırgız için geldi. Kırgızsın. Andan dağı men sizlerge kelgen sebebim, mana awam aytып atat. Men narındık bolgondugum için dele gelgen jokmun. Men oylayм, uruuchuluk, sayak sarbagıç, kuch saruu dep bölünüşüp atıp, Kırgızды унутуп калып турусуз, урматтуу кадыр. Biz Manas'ın ruhuz. Biz Manas atan, ошон үчүн мен Кыргызды бириктирейин. Kuş sarığını biriktireli, sayak sarbağıçtı biriktireli, Kırgız'da oylayın deyip geliyor atam. Tura, Manas atan ulus, tura. Oşon için geliyor atam men. Çıkamında da. Murun estirnuanda. Va kem gartsı yetişpegen at minkendirgen ertida pensiya пособияны va тигүүде. Hazır al çok bol kaldı. Tura, konkret aytыңыз, эмне суроо? Алтыга мен айтпаймынбы? Ал Yetişpegenlerin sasa çok bulutta. Şunu aytkanda. Andan ne elçilikten ne isemi? мен азыр жооп бердим. Seni aydalbay kalıp bakmayasın. Кандай проблема бар ошо? Мейлі бұлай тыныштылық берсін елге сізге ұқсаған уыл, балдар барлығы аман болсын. Мына қорғаушылар осылар. Мына ел әрбір жарды шақырып, бір ұяр, жаңғыз ұярды, жол болса ер азамат жетіп баратқан мойнын қайры өліп тұр, ошо жерге бір жол жоқ, жатқан ештік жоқ, қамаған жоқ, алып таза болып шығып еле. Урдалған ертесі күні эле бошап келіп атат. Санағасы кетейін, біз 100 крестен саға қол салайлы, ошолорго тимеле атуын, өзі Кыргыздын бір урус өлет. Атындағы баласы ошо түзү керек болсын. Урдан балам атылып өлүп тур. Атам атылып өлүп тур, мен жакшы болоюн деген жолго чыгып, закон болот. Эң суранар. Апа мен жооп берейин. Биздин өлкөдө мамлекеттик бийликте катуу тартипте жок болуп атат. Ачык айтыш керек. Ошон үчүн мына уурдагандар бар, кескилер бар, өлтүрүп кеткендер бар, мал уурдагандар бар. Ошонун баардыгы жазаланбай калып атат. Мунун баардыгы боюнча катуу закон чыгарып, керек болсо 10 жылга, 15 жылга атууга чейин барганга аракет кылышыбыз керек. Антпес эгерде катуу тартип болбосо Өзбекстан сыяктуу бизде эч кандай болбойт. Ошон үчүн катуу закон чыгарууга аракет кылайын колман келип. Бул өтө кыйын нерсе. Биздин өлкөдө бир үйдө дагы ата, бир үйдө дагы бир адам кожоюн болуш керек, Бир адам кожоюн болсо аялы башка жака кетип калат, баласы башка жака кетип калат, жаман ишке барат. Ошон үчүн мамлекетте да бир кожоюн болуш керек деген ой. Ошол кожоюн жок болуп атат бизде. Ошон үчүн жаман иштин баардыгы бар атат. Сен юристтердин ичинен bir er yürek, er batırı, Gagarin'e Nakçı şu bala şaylanat bikin ya. Анан эми 3 жыл деп халатта иштеп атат. Тиги Лейлектин арка деген жеринде түрмөдө жатат. Топчу кем. Чындыгы Кыргызстан келип атат. А топчу чындыгы чындыгы. Vay aylanayın talastıklar. Mamnoğu jigittin aytkan sözü de jettirip yazır. Men özüm talassamın, mnoğu yerde men 73'e çıkan. Hayır talasam. O kağılayın. Mnoğunu Xuday berse mnoğu jigit Çekenge barıp durup yanağı çekenlerin barıp gelgen jalgan emes. Özümde görüyorum mnoğu nesin düşen. Mana mnoğu yerde 73'e çıkma dokument berip atattı. Bunun sözü hiçbir jalgan emes. Uşuğa bul kağılayın. Buğa mamnoğa işengile kol bergen. Bunun kolunu manağı degi manağı yerde manağı paygamber yaşından 10 yaş etip gittim. 70'te. Kolon geçe talastıkım maktanat mındayıglam andayıglam depil. Mamnoğu çındık başının ölümünün okmenun araşıp keçenliğini gördüm bile. Bardığı atışıp Mınağıda askılağa girip atkan gelip, bardığın gelip atkan nersede. Mamnoğu öldüğün keçen Joğulgan şahının ölgün nasıl ultimatum koyup, ben asıl birliğini alam Orus'ta. Yani Groz'dan yetişin çıkarım.
Göğsümde alam da vatkan nersiler. Bizler şunu ölümge vat kalan Aksakal. Ya. Kayseri'den. Oktavdan Kolpaş'tan bulam. Okçava'dan Kolpaş'tan özünüz ança bıçaklar var mı? Koldan geçti hareket. Olmaz. Bir desene ayıp vereyim. Buna kadar ayıpmaya kaldım belki de. Ben bağırdık dersek bir de ona bir olmayın. Buna da bir daha. Bırak sizler arttımda durup verseniz köp iş tatkarı ben alam. Misal ne şu meselenin bağırdık her bir uğrun ardı meselenin var prezident beni parlament altına koyuyorum. Eğer bloklarına atkarmaydı köp çağına. Hayra gelip sizlerge aytam. Hurmatlı el, sizler mondan akası verdi gerler. Allah atkarma koydu. Artımda sizler turup vergiledi. Oşonda turup verip koyunuzlar. Oşonda 200'lük koymaklar. Oşonda 200'lük kılmaklar. Sizler satıp etmesinger. Satıp etmegiler. Buna göv adamlar hakimler gelip başkalar Tursun Bey Akıllık degen elini götürüp atan. Mamleketi birlikte karşı çıkıp atan. Prezidenti getirir dese sizler kol koyup koyuyorlar. Hayra çıkıntı olan. Oşoğa jetip begiler. Mana algılayın ay. Oy baldar aylığına jetkiler. Bir bay kengereke şunu kolda tergiler. Şuna doğuş tergiler aylanayın. Koldaş. Şunday kılıklı oy. Talaştırmazlar siyasi şunday. Algılayın. Turkular men gelemez. Kimde kim? Hazır Turkular kimde kim bizge jardan berem degender olsa baldar жазып алат sizge. Bol. Ahırında tabii. Kimde kim bizge jardan berse ayrılmadı. Koçolar yazdırıp hazır men gelemez.